Элестетиңиз, ай сайын ушул жерден 70-80 миң сом таза киреше түшүп турат. Бул Ош шаарынын борборунда, жүрөгүндө орун алган Сулайман тоонун түбүндө, Араванский гүл базардын артында, Пожарныйдын тушундагы 50 метр квадрат, ремонту жаңы болгон ушул бизнес имарат сатылат, достор. Сатыла турган баасы 150 000 доллар, бир аз кеми бар, документтери так. Жүрүңүздөр, дарегине көңүл буруңуздар. Дареги Капар Айтиев көчөсү, Араванский деп койсок дагы болот. Пожарныйдын тушунда, Ош маркеттин артында коммерциялык банк бар, ошонун жанындагы адеми деген ошо пижама жоолуктар, сумка, аксессуарлар сатыла турган жерге кирип келе бересиздер. Ремонту жаңы, достор. Бул жерде мына камера байкалып турат, бүт баардык ремонттору жаңы болгон. Эми ижарачылар алып кетсе керек кээ бир өзүнө тиешелүү буюм-тайым, эмеректерди. Кире бериш жери дагы кенен, достор. Бул жер негизги чоң зал дейбизби, айтор, чоң бөлмөсү. Эмеректер бир аз бөлмөнү тартып көрсөтүп турат, эмеректер чыгып кеткенден кийин чоң эле бир аянтка айланат. Бул экинчи бөлмөсү, достор. Муну деле каалагандай кылып пайдалансаңыздар болот: стоматология, чакан клиника, массаж, сулуулук салону, чач тарачкана, айтор, бүт баардыгын кылсаңыздар болот. Бул жакта буюрса душ, туалеттин орду Аристон бар, кафелденген, вытяжкалары бар, достор. Болсо бул жерде унитаз өзү гана, кол жуучу раковинасы менен. Андан кийин бул жагы бир аз көрсөтпөгөнгө аракет кылдык, бул жер бош эмес экен. Бул ашкананын орду, үйдүн эле ашканасы, бирок ушу 6-7 метр квадрат чыгат, 2,5га 2,5 узун туурасы. Кайра чыгабыз, достор, ремонтуна баа бериңиздер. Эгерде кимде ким Араванскийден ушундай Ош шаарынын борборунан имарат издеп жаткандар болсо, анда сатылат. 150 000 доллар, бир аз кеми бар, документтери так, сразу сиздерге өткөрүлүп берилет, достор. Айбай, бай, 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 өтө ходовой жер, элдер нары бери өткөн жер. Кыскасын айтканда, алсаңыздар өкүнбөйсүздөр, утулбайсыздар, жыргайсыздар, айтор ушундай. Бул жагы дагы негизи кенен экен. Ошол эми бизнестин түрүн кылсаңыздар болот, магазин ачсаңыздар болот, жанагындай ушул сыяктуу ижарага бериле турган жер ачып койсоңуздар дагы болот. Эмнеси болсо дагы центр жерде да. Караңыздар, ушундай чыккандан кийин түнү дагы жарыктар, лампалар сонун кооздукка бөлөйт. Бул жерде жашылдандыруу сөзсүз бар, ар бир келген кардарды өзүнө тим эле тартып турат, достор. Мынакей, караңыздарчы, кандай сонун кыялыңыздагы бизнес имарат. Буюрса, сиздерге насип кылсын. Пожарныйдын тушунда ошол, туугандар. Ээсинин номери экран астында камтылган, чалып толук маалымат алсаңыздар болот.